Кыз ала качкан жигит уятка калды. Владикавказда сүйлөшкөн кызын салт боюнча алып качып, көтөрүп бара жаткан жигит эки жолу кулап, күлкүгө калды. Бул видео соц тармактарда жарыяланып, бир топ колдонуучунун кыжырын келтирди. Видеодо жигит кыздын артынан келип, башына мүшөк кийгизип, унаа менен алып качмак болгон. Жигит кызды унаага жеткенче эки жолу кулатып, өзү да жыгылып түшкөн. Бир топ колдонуучунун жинин келтирген тасмага терс пикир жазгандар көп. Алар кыз ала качуу жапайылык экенин айткандардын саны арбын. Салт деген менен жөндүү да ала кача албайт дешип күлгөндөр да жок эмес. Дүлөй кыздын биринчи жолу үн уккандагы реакциясы. Жүрөк элжиреткен видео. Анда көрүнүп тургандай, наристе эжесинин үнүн угуп, алгач таң калып, андан соң жыргап каткырган. Ымыркайдын апасынын айтымында, 11 айлык Скарлетт ара төрөлгөн. Андан соң анын ичегилеринде оор илдет пайда болуп, ымыркайга дарыгерлер антибиотиктерди жазып беришкен. Ошондон улам наристенин кулагы укпай калган. Булак: Чындык.kg. Can you hear me?